Жыл сайын апрель айында гүл ачкан айгүл гүлү бул жылы 10 күнгө кечикти. Ага карабастан күн сайын көрүүчүлөрдүн саны миңди чамалап жаткандыгын токой чарба кызматкерлери айтышууда. Сейрек кездешкен бул гүлдү көрүүгө келген адамдардын санынын канчалык көп болгондугу кубандырат. Бирок жаратылышка ырайымсыз мамиле кылгандардын айынан айгүл гүлү үзүлүп саны азаюуда. Мына биз жаштыгыбыздан бери ушул жерде жашап жүрөбүз, мындайларды көрүп жүрөбүз. Мына жакын эле жерлерден көрүп кетчү элек мурда. Башка жактан келгендер да мына кучактап-кучактап үзүп кетчү эле. Аны эч ким карабайт эле. Ошентип жоголуп кеткендер беттегилер бардыгы. Жок азыр таппайсың. Только азыр алыс-алыс эгиз-эгиз жерлерде калган эме. Адамдын пулу жетпеген жерлерде калган. Бул жылы 4-5 күн мурда Айгүл тоосуна көрүүчүлөрдүн алгачкылары келе баштаган. Мындан улам кайра эле үзүлүп жаткан же болбосо тебелендиге калган Айгүл гүлүн кездештирүүгө болот. 30 жылдан бери Айгүл гүлүнүн санын көбөйтүүнү максат кылып, коруп келген Караулак айылынын окуучуларын келген коноктор көзгө илбей калышыптыр. Бул жерде азыр бизге дагы жардам ушул окуучулардын формасына берсе дейбиз. Себеби булардын коргоочу экени дагы билинбейт да. Бирдей формада болсо да кичине адамга мына коргоочулар келип атат дегендей түшүнүк болобу дейбиз. Анан бул жерде илинген эскертүү жарыя илинген панелдер бар. Ошолор көбүрөөк илинсе дейбиз. Себеби баягы адамдар көрүп өтүп атабы же канча алдына көбүрөөк илинип турган болсо ошондо окуса кичине адамда айыгуу деген болобу деп ойлойбуз да. Айгүл гүлү баткенимдин символу карма басын кара өзгөрдүн кир колу демекчи. Бул айгүл гүлү баткенимдин символу кара булагымдын байлыгы болуп эсептелет. Биз бул гүлдү колдон келишинче коргоп экиси менен болуп коргоп келебиз. Бул гүлдөрдү коргогондо биз тоонун башына чыгып үзгөндөрдү алып келебиз жана дагы биз муну алып келип жатсак бизге чоң адамдар силер үздүңөрбү деп бизге кенебейт. Илимий негизде Эдуардтын чыгар гүлү аталган бул гүлдү буга чейин теледен же гезит журналдардан сүрөтүн көргөндөр атайын келип суктангандыгын жашырышкан жок. Анткени дүйнө жүзүндө саналуу гана жерде өскөн айгүл гүлү кооздугу менен таанылган. Бирок жаратылыштын бул сулуулугун баалабагандар көпчүлүктү өкүндүрүүдө. Бул айгүл гүлүн телевизордон көп көргөнбүз, элдерден угуп жүргөнбүз, рекламалардан көрүп жүрдүк элек. Анан өзүбүз атайын ушу көрүп баткенге келдик. Азыр мына ушул могу тоонун башына чейин чыктык, өзүм көрдүм, суктандым. Жакшы жер экен, жакшы экен. Бир өкүнүчтүүсү эл көп экен бул жерде. Мына азыр эле өзүңөр көрүп атасыңар канчалар келип кетип атышат. Бир өкүнүчтүүсү сындырып атыптыр, тебелеп атыптыр. Ошонусу бирке ишти күйүп койду. Айгүл гүлү өскөн тоо 2009 жылы Айгүл таш мамлекеттик ботаникалык коругу болуп токой чарба кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Жалпы аянты 253 гектарды түзгөн корукту эки кызматкер көзөмөлдөп турат. Алар толугу менен айгүл гүлүн үздүрбөй сактап калууга жетишпейт экен. Мындан улам окуучулардын жардамы алар үчүн маанилүү. Тоодун үстүндө жаш мектеп балдары карайт. Айрыкча биздин сотрудниктер баткенде токой чарбанын сотрудниктери аз. Мына өзүңөр көрүп эки эле сотрудник бар, жетишпейт. Мектеп балдары тоодун үстүнө карайт, көбүн жулгандарын болуп атат. Окуучу балдар алып келип кармап алып келишкенде биз кармап туруп акыт менен токой чарбаны өзүгө өткөрүп беребиз, токой чарба прокуратурага өткөрүп берет. Айгүл гүлүн дүйнөгө таанытып келечекте бул аймакты туристтердин мекенине айлантуу аракеттери да жүрүүдө. Бирок келген туристтердин маданиятсыз мамилесинен кереметтүү гүлдөн кол жугуп калабызбы деген кооптонуулар да бар. Гүлдү көрүүгө келгендер аны үзбөсө да тебелеп тепсегени айгүл гүлүнүн жок болуп кетүүсүнүн себебин айланууда. Нургазы Жайнаков, жетинчи канал, Баткен өкүлчүлүгү. Келген туугандар, эскертип коелук, гүл үзмөй жок, штрафы бар.